Assalomu alaykum qadrman ko'ruvchilar, Qavarcha 24 kanal qatnovchilari. 16-dekabr 2021 yil Osh oblasi Qarasuv rayonuna qarashdi. Sarqolot ayilına geldik. Bu yerde yaxshi atlarni taptagan, çoğ atlarni baqqan ağabız var. Mana shu ağabızın atlarından sizlerge tanıştırabız. Andıktan biz menen çoğ olup turuñuzlar. Kanalda jaŋı bolgondor kanalga katılıñızlar. Like basıñızlar, sunuştardı komentariyge jazsaŋızlar bolot. Bu yerde sizlerge körsötücü 3 atımız var. Ulaktın atı jana 2 jaş attar var. Mana oşolordon sizlerge toluk maalımat berebiz. Ага, атты сатууга койдуңуз. Сатууга койдук. Эми буда аттан бираз маалымат бере кетсеңиз, бул аттын ден соолугу кандай, улактары барбы, сорундары барбы, бою канча, жашы кандай, кайсы парода, бираз маалымат бере кетсеңиз. Бул аттын бою 1.80'ден ашык. Ден соолугу жакшы. Ден соолугуна 100% гарантия бай беребиз. Анан сорундары бар. Чоң-чоң улактарга чабылган былтыры. Быйыл эми 1-2 улакка чабылды, ошол бойдон турат. Парода кандай? Парода Польша менен Першерон аралаш. Башка. Жашы. Биз өзүбүз муну ушу кунанынан бакканбыз. Жашы жаңасы, бир асы бийилчи. Жаңасы. Бир асы. Трамба жок буттарында. Трамба жок, эч жеринде трамбасы жок. Алчылар болсо өздөрү деле келип бир көрөт да биз жара. Бир көрөт. А баасын канча деп атасыз? Немеси Киличкасы Мерседес. Киличкасы Мерседес экен. Мерседес сен билсе керек. Басында 25 миңге бербедик долларга. Бербедиңиздер, а? Тажикстандыктар келип, ошо багылды бербедик аларга. Азыр канча деп атасыз ошондо? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшүлөр болот. 30 миң дегенбиз э. 30 миң делди, сүйлөшүлөр болот алармандар болсо, э? 30 миңге баа койдук. Эми урматтуу көрүүчүлөр, сиздер жакындан бир көрүңүздөр. Сиздерге мындай жакыныраактан кылып көрсөтөйлү, туяктарынан көрүңүздөр. Туяктары, ден соолугу баары таза деп айтып кетти. Туяктарды көрүп атсаңыздар, өтө тик туяктардан деп айтсак да болотму? Арт жактарын, чат аяктардан көрсөңүздөр болот, сорларынан көрсөңүздөр болот. Сорлор да аябай кенен экен. Эми ат деген ушундай болот, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге болгонун көрсөтүп турабыз. Өзүңүздөр дагы жакындан келип көрсөңүздөр өтө башкача ат экен. Сорларды көрүп атасыздар. Көкүрөктөн дагы бир аз көрүп койсоңор, көкүрөк деген гектар экен го жанарына. Көрдүңүздөр э. Мындай аттар менен топтун ортосунда аттарды айландырып бергенге өтө жакшы деп сиздерге айтып кетебиз. Баштагы өтө чоң экен. Андыктан урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо келиңиздер. Сиздерге эми чуркагандарынан дагы бир катар көрсөтөлү. Чуркагандарынан байкап көрсөңүздөр болот. Өзү чоң болгону менен, бирок чуркагандары жеңил-жеңил жакшы чуркап жатканын көрүп атасыздар. Азыр бул жер бир аз тар болуп жатат. Кенен жерге оюн талаасына чыгып чуркаган болсо аттардын жанында дагы өтө жакшы чуркагандары жакшы. Көрүп турасыздар. Токтогондорун дагы көрүп атасыздар. Өтө оозу дагы өтө жумшак эмес, орто экен деп айтсак болот. Ат жаныбарына. Токтогондору өтө жакшы. Экинчи атыбыз чыкты. Сиздерге төмөндө айтып кеткендей, бул агабыздан жакшы аттар чыгып жүрөт. Мурунку чыгарышларда дагы жакшы-жакшы аттарды чыгарганбыз, алар сатылган. Эми муну дагы сиздерге жаңы аттар келди. Ай жаныбар. Чуркагандарында сөз жок. Андыктан өзүңүздөр жакындан келип, өзүңүздөр минип көргөн башка. Видеодо көргөн башка. Мен ойлоймун сиздерге жагат деген ойдомун. Айт. Ошо жака дальнийге бир чагып койгом эле узунуга. Эми ушу аттын кичине маалымат бере кетсеңиз э, көрүүчүлөргө, алуучуларга. Канча дейсиз, кандай бул, ден соолугу кандай, улагы барбы? Улагы бар, жаш бул. Быйыл. Мына күзгө жаңасы болот, эми жаңасы болду окшойт. Эми эмнеге?
Ulağı bar, ulağa çavalıp. Sen çoğun ulağa çavalganı çaval elek kod erkinde. Cana tay koyulgan, şunda ulağlara çavalgan. Sen sol olacaksın Bir yıl ha? çavaldı. Yek şu ulağa çavaldı. Sen sol olacaksın. Parodas kanday? Parodas Porsche. Porsche. Onu biz kulundan bakmamız özü üstü. Çarşından bakmamız. Kulundan bakmamız. Şu katatardan bakmamız. Tramva yok ha? Tramva yok. İçinde tüyün gerek bol. Özü bunu yençe gedip alganı ne gelin? Yençe alganı. Akça gerek bol. Satıla koyduk. Akçasını kaçı da odası? Bunu 25 gün tutarız mı dedim? 25. 25. Çavuk görüp tüle alsa olur, kalasa. Alışlar bolsa gese çavuk görüp sülüşürler bulat da. Sılı cakşı. Boyu 1.70'den ödü. Cakşı. Yemi urmatı görüşler sizlerge cakından görüşü tölü. Can ardımına cakından kalaklarına baykanızlar. Baştegen öte son mümkün. Sında söz yok. Kökürökte görünüzleri. Kökürök degen canavarda bar eken. Tuyaktar dağı barı taza. Aylandırıp bir katar görüp jakşılap görüp alsanızlar bolot. Balkin bizde alısta görgündür var. No, şu alısta görgündür üçün dağı jakşılap görüp alsanızlar bolot. Sorularından da görüp koyunuzlar. Üstü divan o divan. Çatayak dağı jakşken. Негизи ден соолуктары жакшы деп айтылды, урматтуу көрүүчүлөр. Мен ойлоймун, бул аттарды алсаңыздар өкүнбөйсүздөр, күйбөйсүздөр. Чоң аламан улактарга чаап, көптөгөн сорундарга жетишсеңиздер болот албетте. Туяк баары таза. Эми сиздерге кийинки аттардан көрсөтөлү, кийинки аттарга кезек берели. Мына эми үчүнчү жаш атыбыз дагы чыгып келди. Бул аттан толук маалымат алып угуңуздар. Жакшылап көрүңүздөр. Бул аттан бир аз маалымат берип кетсеңиз, толук маалымат. Ден соолугу кандай? Канча жашта? Эмне атын атыптап алгансызбы же эмнеге алынган атпы? Баасыны, пародасыны бираз айтып кетсеңиз. Пародасы Карабайыр, өзүбүздүн эле таза кандуу аттардын балдары. Өзүбүздүн аттын баласы, бир Карабайыр атыбыз бар өзүнүн. Жашы Кунан. Жаш. Эми Мингиз, бирок Мингиз мени үйрөтүшкөн балдар. Анан ушул үйдө эле турган бул өспүрүм. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы, от жеши жакшы. Травмалары жок. Жабуунун травмасы жок. Баасына келсек, баасы канча деп атасыз? Бунун шериктери бар эле, бунун эки шериги бар эле. Алар 3.5 миңден саттык. Ошо тажикстандыктар келип алып кетти аларды. Буну алып калгыла эки акча керек дегенден бунду алып сатууга койдук. Бул деле ошол сенасы. 3.5 миң деп эми ким неме кызыкса келсе түшүрүп беребиз. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы аттын баласы. Эми бул аттын дагы сиздерге жакындан жакшылап көрсөтөлү. Бул дагы ден соолуктары таза. Сындарында сөз жок. Негизи Карабайырлардагы жакшы бышык тоо таштарга, улактарга чыдам коёт болот. Мына ошол аттардын бири. Көкүрөктү көрүңүздөр. 2 жашар Кунан болсо дагы өтө келишкен көкүрөктү, сындары жакшы аттардын бири экен. Буйруса келечеги алдыда. Андыктан жакшы ат алып минем дегендер болсо жаш өспүрүм издеген болсоңуздар ушул Кунанды дагы көрсөңүздөр болот. Жана ошондой эле урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Кабарчы 24 каналы. Биздин экинчи ачылган Мисир Кежи YouTube каналыбызга дагы катталып кетиңиздер. Ссылканы описанияга коюп коебуз. Сиздерге бүгүнкү Кара Суудан көрсөткөн 3 атыбыз болду. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.